Саламатсыз, мен 18 жылдан бeri баса албайм. Жылдан жылга оорлошуп жардам бере аласыз дейт. Мен жардам бере албайм, сиз өзүңүз жардам бересиз. Түшүнүңүзбү? Биздин жардам только сабакты, методиканы, анан ошол методика убактысында ошону контролду беребиз, методика убактысында. Мен Кудай берген эмени мен Кудайдан улук келип мен дарылайм деп айта албайм. Бирок жараткан Алла Тааланын мыйзамдарын туура аткарып, туура аткарса, Алла Таалам колдоп ошол жакка жардам берсе болот ошондо. Ошон үчүн көпчүлүгү биздин могу эмени, илимди, билимди түшүнбөй туруп эле ар кимден угуп эле азма. Билбей туруп тупо эле катышып алат, жакшы болот экен, мен байыйт экенмин дейт. Анан ишим жүрбөй атат дейт. Сен ишин жүрөрдөн, байыштан мурда сен ыйманды. Бул жерде могу биздин эме адам ичинде чирик мирикеге багышталган илим бул. Адамдын ичиндеги напсини ача турган, ошону кененирээк, тереңирээк ача турган илим могу. Түшүнүңүздөрбү? Анан өлүмүш болуп, мен эмне жакшы болбой атам дейт. Сен өлмүш болсоң эзели жакшы болбойсуң сен. Качан өзүңдүн эмеңе толук келгенде, анан ошол жерден анан процесс башталат. Мына кызык жерин карагыла. Бул жерде айта турган сөз аябай көп. Просто могу мен сиздерге базовый нерсени берип атам. Базовый нерсени берип атам. Анан ар кимдики ар кандай. Сен ооруп атасыңбы, азап чегип атасыңбы, мен деле ооруп атамбы, азап чегип атамбы? Мен да кылган ишимен ошону Кудайдан жообун алам мен деле. Жаман иш кылсам мисалы. Ошон үчүн кимибиз болбосун. Кордук көрүп атасыңбы, жыргап атасыңбы, ал биздин өзүбүздүн эле кылган ишибиздин эле акыбети экен. Кылган ишибиздин акыбети. Тамакты жейт күн баткандан кийин былжыйт. Ушакты айтышат. Анан оорулуу болуп турганда мен айыппай айтам деп ошол жерден да милдет кылат. Анан биздин жакшы сөгүштөрүбүздү угуп анан отуруп калат. Түшүнүңүздөрбү? Эго канчалык нерсе.